Akırkı saatler kalıngan jaŋılıktardın tüşkü toptomun tüz efirde tanıştırın ulantabız. Studiyada Abdumalik Bazarbayev bolom. Salamatsızdar ba. Ош облусунун Чоңалай районунда памирлик кыргыздар үчүн 400 үйдүн курулушу башталат. Бул тууралуу президенттин маалымат кызматы кабарлады. Демилге өлкө башчысы Садыр Жапаровко таандык курулуш иштери быйыл май айында башталмакчы. Бардык үйлөр жылуулук, электр энергиясы жана ыңгайлуу жашоо үчүн зарыл болгон башка нерселер менен камсыздандыралар айтылды. Өлкө жетекчилиги кичи жана улуу памирден бардык этникалык кыргыздарды толук менен көчүрүү үчүн бардык зарыл чараларды көрүп жатат. Бул максаттар үчүн күч жана каражат жетиштүү деп айтылат маалыматта. Белгилей кетсек, 2017 жылдын октябрь айында Афганистандан этникалык 33 кыргыз Нарын жергесине балдарына билим берүү максатында келишкен. 2020 жылга чейин келип кошулгандарды жана кеткендерди эсептегенде алардын жалпы саны 50'ге жеткен. Ошол эле жылдын август айында Алай районунун Талдысуу айылына салынган үйлөргө 10 үй бүлө көчүрүлгөн. Президент Садыр Жапаровдун 2021 жылдын 16 апрелиндеги жарлыгына ылайык Кытай менен Афганистандан келген 111 этникалык кыргызга бежарандык берилген. Өзбекстандын президенти Шавкат Мирзиёев Кыргызстанга мамлекеттик сапар менен 26-27 январ күндөрү болорун. Бүгүн 24 январда президенттик администрациянын тышкы саясат бөлүмүнүн башчысы Муратбек Азымбакиев билдирди. Эки өлкөнүн президенттери кызматташтык маселесин талкуулап, жыйынтыгында бир катар документтерге кол коюулары сапарды утурлай Кыргыз-Өзбек бизнес форуму өтөрү кабарланды. Мирзиёев Кыргызстанга былтыр 10 декабрда келер айтылып, бирок сапар болбой калган. Кыргыз тарап ал жыл аягына чейин келерин кабарлаган. Коңшу өлкөнүн башчысынын Бишкекке сапары учурунда кол коюла турган документтердин бири чек арага байланыштуу болот. Кыргыз-Өзбек мамлекеттик чек арасынын айрым тилкелери жөнүндөгү келишимди жана Кемпирова суу сактагычынын суу ресурстарын биргелешип башкаруу жөнүндөгү макулдашууну ратификациялоо тууралуу эки мыйзамга Кыргызстан да Өзбекстан да кол коюп ратификациялап бүттү. Кемпирова суу сактагычын Өзбекстан Анжан суу сактагычы деп атайт. Кыргызстанда суу сактагычтын жери Өзбекстанга берилишине каршы болгон 30га жакын саясатчы жана активист Жапырт Башаламанды уюштурууга даярданган деген шек менен камакта болтурат. Кумтур Голдтун компания азыркы жетекчилиги теңиз бөлтүркө жооп кайтарды. Мында камактагы мурдагы жетекчи Кумтур 2025 жылы жабылып калат деп жазган каты боюнча сөз болууда. Ишкана теңиз бөлтүрктүн сөзүн жокко чыгарып, ал Кумтурду башкарып турган учурдагы кемчиликтерди жоюу менен алек экендиктерин кошумчалаган. Теңиз бөлтүрк кандай кемчиликтерди кетирген? Кененирээк кийинки материалда. Бир күн мурун Кумтур Голд компания ЖАК'тын мурдагы жетекчиси теңиз бөлтүрүк Кумтур 2025 жылы жабылып калышы мүмкүн экендигин эскертти. Мындан улам Кумтур Голд компания жабык акционердик коому теңиз бөлтүрүктөн камактан жазган катына жооп кайтарды. Теңиз бөлтүрүк компанияны бир жылдан ашык башкарды. Бирок коо сөздөр жана жомоктогудай айлык алган шектүү кишилерди ишке тартуудан башка эч кандай реалдуу кадамдар болгон жок. Ушул убакка чейин Кумтур жана анын ийгиликтүү башкаруусунун кесепетин жоюуга аргасыз болуп келет. Бөлтүрүк жалдаган кымбат экспаттардын бардыгы ата мекендик адистерге алмаштырылган. Алтын кенинде геологиялык иштер кызуу жүрүп жатат. Карьерден 135 тоннадан ашык алтын алынса, дагы 112 тоннасы калдык сактоочу жайда турат. Калдыктарды кайра иштетүү технологиясын тандоо боюнча сынак аяктады. Жылына 12 миллион тоннага жакын калдыкты кайра иштетүү пландаштырылууда. Дамбанын курулушу катуу көзөмөлгө алынгандыктан, калдык сактагычтардын толуп калуу коркунучу жок. Кумтур мамлекетке өткөндө сырттан башкарып турган теңиз бөлтүрүк алтын кен жабылып калышы мүмкүндүгү тууралуу жазганын анын адвокаты Кайсын Абакиров жарыялаган болчу. Ал өз сөзүндө Кумтурду кадрлардын тартыштыгы олуттуу көйгөй жаратканын белгилеген. Эгер азыр Кумтурду өнүктүрүүнүн дыккат ойлонулган жана прагматикалык стратегиясын иштеп чыгууну баштабаса, 2025 жылы Кумтур калдыктарга толуп ишин токтотууга аргасыз болот. Ал эми 7 жылдан кийин такталган алтын запастары түгүнөт. Аталган жагдай өлкө жетекчилигинин абройуна катуу сокку урат. Себеби президенттин күчү менен гана Кумтурду Кыргызстандын элинин менчигине кайтарууга жетишебиз. Белгилей кетсек, башкы прокуратура Кумтур Голд компания ишканасын текшергенден кийин 3 кылмыш ишин козгоп, коррупциялык схемадан улам мамлекетке 1 миллиард сом өлчөмүндө зыян келтирилгенин аныктаган. Мындан улам жетекчиси Теңиз Бөлтүрүк 13 сентябрда кармалып, учурда тергөө абагында отурат.
Буга чейин бир топ ишенбестиктер болгон. Кумтор боюнча сөз турду жалпы коомчулук билиш керек, парламентке келип отчётун бериш керек да. Бул эми теңиз бөлтүрүк үчүн буга чейин дагы бир топ канчандай өз билемдик менен акча коротуп аткандарын билгенбиз. Мен айтат элем, ошо 1 миллиард деген акча бул биздин бүгүнкү күнү чоң акча Кыргызстан үчүн. Бундан да көп чыгышы мүмкүн да. Ошондуктан сөз турду өкмөт бул боюнча өзүн келип отчётун бериш керек. Бундан ары кумторубуз кандай иш алып кетет? Же болсо катастрофа болуп, такыр токтоп калганга чейин сөз болуш керек да. 2021 жылы кумтордон 10 тонна алтын, 2022 жылы 17,2 тонна алтын алынганы белгиленген. Тоо-кен тармагынан 48,3 миллиард сом киреше кирди. Бул көрсөткүч мурунку жылдарга салыштырмалуу 2,5 эседен ашык деп билдирген Акылбек Жапаров. Роза Акматжан кызы, Жылдыз Кадырбаева, Оштв. Мындан ары өмүрүңүздүн коопсуздугу үчүн камсыздандыруу полисин алышыңыз керек. Кыргызстандагы ар бир жаран медициналык камсыздандыруу алууга милдеттендирилет. Ден соолугуңузду камсыздандыруунун жылдык төлөмү 1504 сомго чейин жетет. Кыргыз коомчулугу камсыздандыруу жарыянына ишеним артпай, каражаттын кайтарылышына шек санагандар көп. Өлкөдө 16 жашка толгон жарандар, окуп иштеп жаткан четелдиктер, кайрылмандар жана башпана издеп келген качкын статусу бар жарандар милдеттүү медициналык камсыздандыруу алыш керек. Бул мыйзам долбоору Жогорку Кеңештин 2-чи окуусунда кабыл алынган. Милдеттүү медициналык камсыздандыруу алуу үчүн ар бир жаран жылына 1504 сом төлөйт. Ага камсыздандыруу полиси берилген соң ошол жылы дары-дармек 50% жеңилдик менен берилет. Ооруканадагы кызматтар үчүн акы арзандатылып, үй бүлөлүк медициналык борборлорду акысыз дарыгерлер көрүнүү мүмкүнчүлүгүнө ээ болот. Деген менен камсыздандыруудагы шарттарга эл макул эмес. Аны эми биз Алланын буйругу менен көрөбүз да, эми муну өзүндө камсыздандырган болбосо керек менимче. Эми шариаттын жолу боюнча. Анан ол жагын эми Алла билет. Алладан буйрук келген күнү иманыбыз басаламат кыз ахиретин абат кыз дейбиз да. Алланын аманатын тапшырабыз да, кете беребиз букам. Мен страховканы эгер чындап эле ошондой, чындап ошол жанагы ооруканаларга берилип элдерге жумшала турган болсо ал жакшы нерсе. Анан 1,5 миң төлөп элдер. Анан анын баш аяк аяга кеткенин билбей башка жака иштетилип кетсе анда ал туура эмес нерсе да ал. Обязательно кайтат деп ойлойм. Бесплатно ничего не делает. Медицинадар айтат. Обязательно ошол кайтат. Ушуну обязательно көрбөскө болот. Кандай адамдар канча колунда жоктор бар, башка бар. Bir son akçası çoktur var. Oşo oşo onda akçalı otat. Hani hem oşo mizam işlese uçunu giriş gerek. Şunday da ben koldayım. Кыргызстандын калкынын саны 7 миллион болсо, үй бүлөлүк дарыгерлер борборунда катталгандардын саны 6 миллион 700 киши. Анын 4 миллион 900'ü медициналык жактан камсыздандырылган. Бул жалпы калктын 73% түзөт. 67% мамлекет камсыздандырган. Аларга 16 жашка чейинки балдар, 70 жаштан жогорку пенсионерлер, социалдык чөлөк пул алуучулар, жумушсуз каттоодо тургандар, студенттер жана аскер кызматкерлери кирет. Андан сырткары 2 миллионго жакын эмгекке жарамдуу өз алтынча иштеген кыргызстандык медициналык камсыздандыруу үчүн төлөшү керек. Полис боюнча айтсам, биздин өзүбүздүн Кыргызстандан камсыздандырган жарандары үчүн 1504 сом бир жылга бул. Буну алгандан кийин 5 күндөн кийин күчүнө кирет. Биздин камсыздандырган жарандар кандай укукка ээ болсо, ошондой укукту пайдаланышат. Ал эми чет элдик жарандар үчүн бир жылдык ченем сумма 18100 сом болот. 6 айга жана 1 жылга ала алышат да. Ал дагы 5 күндөн кийин күчүнө кирет. Ошол биздин жарандар кандай укукка ээ болсо, ошол чет элдик жарандар да ошондой укукка ээ болот. Андан кийин биздин кош бойлуу аялдарга берилүүчү полис бар. Бул эгер бул мыйзам ишке аша турган болсо, милдеттүү медициналык камсыздандыруу фондунун бюджетине 3 миллиард сомдон 8 миллиард сомго чейин түшүүсү каралган. Бул каражат кайра эле оорукананын абалын жакшыртууга, жаңы жабдыктарды алууга жана дарыгерлердин айлык акысын жогорулатууга жумшалары көрсөтүлгөн. 2022 жылы 16 миллион 600 сомго 7132 полис сатылган. Ошондой эле 54921 кош бойлуу аялга бекер полис берилген. Мыйзам күчүнө кирсе өлкөдөгү 64000 четелдиктен казынага жылына 400 миллион сом түшөрүн Саламаттыкты сактоо министрлиги жарыялаган.
98 жылдан бери бизде 2% да иш берүүчүдөн 2% келет да биздин фондкочу. Иштеген жарандардан бир дагы сом, бир дагы тыйын кармалбайт да. Бардык мамлекеттерде мисалы үчүн ушу коңшу Казакстанда алсак 3+2 да 3 баягы иш берүүчүдөн 2% өзүнүн эмесинен берет да. Андан сырткары ушу биз накопительный системаны да киргизип атабыз. Адам өмүрүн камсыздандыруудагы кепилдик ислам эрежелерине карама-каршы келерин маркум дин алымы чоок ажы белгилеген. Өмүрдө эмес ден соолукту камсыздандырууга шарият жол берерин түшүндүргөн. Страховка урматтуу бир тууганым шарият тыюу салат. Камсыз кылып коюу деген сөз да камсыздандыруу. Бир гана ден соолукка бар. Bu adamlar birbirine yardım veriş bağında. Oğurup kalsam o şöyle özde ay sayın tölüp dursam başka biriyle yardım görüp durat degen mani. Bırak maşinege, üyge, anan ömürge, strafofka degen bul yok. Bu adamların akçasını aldap geçtin yolu bir boldu. Dalil uşul. Өлкөдө жыл башынан тартып айдоочуларды камсыздандыруу полисин алууга милдеттендирген мыйзам дагы күчүнө кирди. Эми талапты аткарбаган автоунаа ээлерине апрель айынан баштап айыппул салынат. Буга чейин киргизилген кыймылсыз мүлктү дагы камсыздандыруу талабы толук кандуу иш ашпай келүүдө. Абдумалик Базарбаев, Бектур Мойдонов, Ош ТВ. Кыргызстандын бокс боюнча жаштар курама командасы 17 январда Тайландтын Бангкок шаарында башталган Азия биринчилигинен 7 коло медаль менен кайтты. Бул тууралуу дене тарбия жана спорт департаменти билдирди. Чемпионат 22 жашка чейинкилер арасында өтүп, Кыргызстандан 12 спортчунун күч сынаган. Коло байгенин ээлери Ислам Төрөбаев 54 кг, Аскат Култаев 63 кг, Ихтияр Нишанов 67 кг. Нураддин Урстанбек улу 71 кг, Нурсултан Болотбаев 86 кг, Бакыт Токтосун улу 92 кг, Ооматбек Элчоро улу 92 кг'дан жогору. Спортчулар чемпионатка улук машыктыруучу Улан Сагынбаев жана башкы машыктыруучусу Данияр Төлөгөн улунун жетекчилиги алдында катышкан. Мушундай кабарлар менен жаңылыктардын кыскача топтомун жыйынтыктайбыз. Жаңылыктардын кийинкиси саат 15:00 көрө аласыздар.